Конка брендинин КРФ 501 моделиндеги укмуштуу болгон четырехдверный ушундай муздаткычын сиздерге толугу менен обзор кылып көргөзөбүз. Кааласаңыздар, ушундай черный стекло, управлениясы, дисплейи менен мыкты деңгээлдеги холодильник, кааласаңыздар, ушундай стальной, ушундай дисплей менен мыкты деңгээлдеги холодильник. Габариттерине кайрыла турган болсок, высотасы 192 сантиметр, глубинасы болсо толугу менен 60 сантиметр, эми ширинасы укмуштуу болгон 83 сантиметр. Мунун ичин ачасыздар дагы, только наслаждаться этесиңиздер. Караңыздар, освещениясы мыкты деңгээлде. Бул ионизатор деп коет. Ионизатору бул воздухтун баардыгын тазалап, 100%ке жеткенде воздух таптаза, жыт жок дегенди түшүндүрөт. Көрсөңүздөр болот, ар бир материалы мыкты деңгээлде жасалган, эң мыкты материалдарды колдонгон, стеклолору, ар бир детали продуманный. Бул жагы влажный, бул жагы сухой болот. Кааласаңыздар, ушундайдан кылып туруп, роликовый основа. Мону кармалап көрсөңүздөр, мыкты деңгээлдеги материал, укмуш непередаваемый ушундай ощущенияларды бере турган, каждый раз холодильнигиңизди ачып, ушундай и ыраазы боло турган ушул покупка, ушул деңгээлдеги холодильник. Бул капталында үчөө, бул капталында үчөө ушундай болгон настенный немелери, полкалары. Морозильный отделы болсо ушундай мыкты деңгээлде жасалган, көрсөңүздөр болот. Ушундай полкасы бар, сурма, андан тышкары ушундай төрт боксу менен. Айта кетчү нерсе, бул жерде Тошибанын инверторный мыкты деңгээлдеги мотору турат. Бул жерин ачып көргөзүп коелу. Серый цветте, эми анчалык мыкты деңгээлде комплектациясы эмес, могу освещениясы простойроок болуп калат, анан ионизация жок болуп калат. А так мына могу жерлери да мыкты деңгээлде жасалган. Бул отсектерди өзүнчө управление кылсаңыздар болот. Толугу менен инверторный Тошибанын TMC мотору кетет. Бул моторлор эң мыкты, эң надежный моторлор болот. Аркасын көрсөңүздөр болот, баардык жери защищенный. Конка компаниясы 3 жыл гарантия бул продукциясына берет. Азбихом командасы ар дайым сиздердин кызматыңызда.